Непал эл жомогу, жайчы. Көркөм окугандар Назгүл Бейшеке. О, Шакир! Аудио жомогубуздун демөөрчүсү Рухеш ТВ каналынын чыгармачыл өнөктөшү Зуля! Жеңил өнөр жай ишканасы. илгери бир жайчы болуптур. Баса, балдар! Жайчы деген аба ырайын өзгөртүп жиберчүү касиети бар адам экен, биле жүргүлө. Бир жылы ошол жайчы жашаган чөлкөмдү кургакчылык каптап, жамгыр төкпөй коет. Жердин баары кайрак болуп, күрүч айдоого мүмкүн болбойт. Эмдигиче асманды булут каптап, жамгыр көнөктөп жибериш керек эле. Бирок жерге күн нурунан башка эч нерсе жаабай, дыйкандардын аргасы кетет. Ошондо жайчы алдына жалпак тактай коюп, үстүнө кумдан жаят. Ага майда жана чоң жылдыздарды чиймелеп, акыры жамгыр кайсы күнү болоорун билүүгө аракет кылат. Жылдыздардын аралыгын жайчы тигиндейинен да, мындайынан да эсептеп чыгат. Аягында жамгыр кайсы күнү болооруна ынанат да, дароо тактайын жыйнаштырып, колуна кетменин алып, талаага жөнөйт. Жайчынын кетмен менен жер чанап атканын көргөн асмандын ээси Индра ошол замат жерге түшөт. Ал адамдар кандай турмуш кечерин билмекчи болот. Кара терге түшүп иштеп аткан жайчынын жанына келери менен Индра мынтет. Сен эмне кылып атасың? Жер чанап, күрүч айдайын дедим эле. Жаныңды эмне бекер үйрөйсүң? Шашылба, асманда булут пайда болгуча дагы көп бар. А мен жайчымын. Ошон үчүн жамгырдын качан болоор болбосун да өзүм билем. Менин эсебим боюнча жамгыр бүгүн кечинде төгөт. Ошондуктан өз убагында үлгүрүп калайын деп шашылып атам. О мейде, билерман. Бүгүн эч кандай жамгыр болбойт. Деген Индра өз сөзүн кесе айтат да асманга сызат. Ал өзүнүн оюнда мынтип ойлойт. Суу аттуунун баары менин гана колумда. Анан кайдагы бир өзүң жайчымын деген байкуш жамгыр качан боло турганын билет имиш. Эгер мен жер үстүнө суу жибербей койсом, ал кандай эле күрүч айдайт экен? Көрөбүз. Мен азыр буйрук берем да, болгон сууну калтырбай, көк асмандагы ак сарайымдан эч жака чыгарбагыла дейм. Индра ошол замат малайларын чакырып, жерге бир тамчы суу тамбасын. Бардыгын менен ак сарайыма ташыгыла деген буйрук берет. Малайлар чоң-чоң чакалары менен болгон сууну Индранын ак сарайына ташып башташат. Бирок капысынан суунун бир чакасын төгүп алышат. Анан ал суу жерди карай шарылдайт. Ал эми бул учурда жайчы да өз талаасына күрүч айдаганга үлгүрүп калат. Индра өзүн канчалык кудуреттүү кудай санаган менен баары бир жайчынын айтканы келиптир.